Ырайымдуу жана боорукер болгон Аллах Тааланын аты менен баштайм. Жаратканга мактоолорду жана алкоолорду айтуу менен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга да салам салаваттарды жолдойм. Урматтуу кыргыз калкым, жумурай журт жана окурмандар, сиздерди Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети биргеликте уюштуруп жаткан китеп окуу жарышына чакырабыз. Жарыш «Окуган муун – жаркын келечек» деп аталып, келечегибизди окуган жаш муундан күтсөк деген максатыбыз бар. Бул китеп жарыш каттоо мезгили үстүбүздөгү жылдын 1-мартында бүтүп, 4-апрелинде өлкөбүздүн бардык облустук борборлорунда жана эки чоң шаарыбыздын борборунда жүргүзүлмөкчү. Жарышка коюлган эки китептин ар бирине экиден умра сапары жана акчалай жана баалуу белектер коюлган. Андыктан келиңиздер, белекке жетишиңиздер, белектен да мурда билимге, маалыматка жетишиңиздер. Дагы бир жолу китеп окуу жарышына жалпыңыздарды чакырып өтөм.